Саламатсыздарбы! Бандикам программасын телефондон ноутбукка кантип орнотобуз? Ал үчүн компьютерге телефондун зарядниги аркылуу телефон менен компьютерди туташтырабыз. «Этот компьютер» папкасын ачабыз. Бул жерде мына телефон, бул компьютердин өзүнүн памяти. Телефонду ачабыз. WhatsAppтан келген документтер телефондо болот, а бул CD карт флешкасы. Телефондун өзүн ачабыз. Бул жерде Android, sim, документ, Голланд жана башка. Бизге WhatsAppтан келген документтер керек. WhatsApp деген тандайбыз, медиа, ошол жерден WhatsApp Documentsти тандайбыз. Мынакей, бизге келген документтер. Мына жерде Bandicam Setup деп турат, Setup exe. Булар ошол приложениялар. Ушуну запускать этебиз. Бизде ачылды. Мынакей, англис тилиндеби, орус тилиндеби деп, орус тилинде. Окей. Биз установка кылайынбы деп сурап атат. Бул жерден «Далее» дегенди басабыз. Мына, Бандикамдын иштетүү боюнча приложениянын эмесинде макулсуңбу деп атат. Принимаю. Далее.